Кыргыздын бийиктиги, кыргыздын тарыхтыгы дайыма тазалыкты жана чындыкты сыйлап келген. Ошондуктан баардык кыргыз эли жана кыргызстандыктарды шайлоону жокко чыгарууну талап кылууга чакырамын, туугандар. Биздин намысыбыз. Комуз болсо бергиле. Камман астына тукумуң ой, кадырман кыргыз барсыңбы? Ар намыс менен абийирге таанылган кыргыз барсыңбы? Уят менен абийирге бекем кыргыз барсыңбы? Көрө көрө жол тапкан көсөм кыргыз барсыңбы? Тетигиң ак үй тарапка ала тоосун кыргыздын, мына пул кылчулар шайланды. Ак калпак элдин уятсыз алар кул кылчулар шайланды. Эркегин камап, аялын алар тул кылчулар шайланды. Ой, кымбатым кыргыз, бекем тур, ой, капырай кыргынчылар, эй, шайланды. Эй, Манастан калган элсиңер, журтум, уятың менен кубатың. Алыстан келип баарыңар ар намыс деп турасың. Анткени көтөрүлгөн кыргызбыз, карачы көккө чейин байрагы. Кан Манас менен биргесте калпынган сөздүн каймагы. Кыйлалар билбей так үйдө кыргыз деген дайраны. Кыргыздарды түбөлүк карачың улуу тарых жандады. Бирок акылман элди кыргыздай, ой, тетиги сатылган чоңдор жайлады. Сатылган чоңдор жайлады. Эрегиш чыкса кыргызкан эсен туралы, туугандар. Акыйкатсыз чоңдорго бекем туралы, туугандар. Арам жол, арам оокатка батынбайлы, туугандар. Кан Манастын тукуму сатылбайлың, эй, туугандар. Тетигиң ак үйдүн ичине миллиардтарын топтошуп сата тургандар шайланды. Карабай артын Кыргызстан кача тургандар шайланды. Арам оокат дегендин ала тургандар шайланды. Кадырын кетирип кыргыздын жая тургандар шайланды. Кагылайын, кыргызым, ар намыс менен абийирди унутпаган кыргыз бол. Акыйкат менен асманга тунуктаган кыргыз бол. Абийир менен асманга булутпаган кыргыз бол. Кан Манастын тукуму бекем болуп берели. Андан кийин тетиги чоңдордун акыл ал акыбалын көрөлү. Бириктирген кыргызбыз улуу элдин өнөрү. Эй, кагылайын, кыргыздар, ар намысыбыз дүң болсун. Эр жигиттер берге, тетигин эл жегендерге сүр болсун. Ырашкерликте бололу, туугандар, ынтымагыбыз бир болсун.